тигәне. Системасы. А, мана синең айтканын, чирәк айтканын мен толык урып киресчә. Карапай мелис дип. А. Гүндә мояқта канча жылдан бер яшап киребез. Мана сез тиңдәй булмайсызчы. Керек юк дисәч. Тосто, тяк-тяк сөйләгәнсез. Мояқта дигән толык эргеш, толык мәгълүмат бербейсиң сезчы. Кеберөңөр 1000 сомдон төгөсүңөр деп жети жыл. Кеберөңөр 3000 сомдон төгөсүңөр деп маалымат элге тарап кеткен. Жок. Ал 1000 сом. Анан деген биякта деген неме да? Карапай биякта деген 6 ай кыш болот, туурабы? Элдин баары деген тамы салса деген жакшы кастерни бирөө мына проект иш менен салып антынчы жарылып атат деп келип турчу, туурабы? Бул деле ошондой. Бастаган сого. Былтыр болсо мына мен эле 20 гектар жер айдагам. Мен эч сууңа 25 күн кечикип турган бүт баарын каждыйын санап койгом. Санап туруп ошондо мына банкрот болдум мен сатынчы. Ошол менден бөлөк канча киши деген тиги суу ичпей эме кылды. Ошондо мына моякта байкелер моолардын баары эле мына ошондо келген немеңердин баары бүт алташтарды алгансыңарбы цементин айылгап келип сатып аткандардан бери бар мына мисалы үчүн көрүп отурмун. Цементин эч ким саткан жок айылга. Мына сатып алган кишилер бар мисалы үчүн сатып алдым мына мен сатып алдым деген. Анан мына мисалы үчүн андан кийин келдим Алмазбек Батыров келбесе болмо сеткаматта салмак эмессиң турабы? Жок Алмазбек Батыров. Ошондо мына мен да келгем. Жок Алмазбек Батырбек мурун элечи. Унутпайсыңбы? Унуттуруучумун. Мондайыңарды деген салгыла. Салбасыңар деген болбойт. Бул башында ким бар? Кандай уруп атат деген үчүн тетинде ичке зымды салыңар дагычы. Вообще салмагыңыз. Сеткамак. Алмазбай келип айтпаса эч ким салмак эмес. Жок, бул эмес, тиягына э? Бул тиягына. Бетонго. Ушул боюнча азыр кое турусуз. Проектине жеткизилди. Проектинде эми жарып ташкен да. Климатты кандай болуш керек? Цементтин маркасы канча деп? Цементтин маркасы 400. Бетондун маркасы 100. А марка деген цементтики 400. Как положено жана Кыргызстандан канттын чыккан цемент. Мен айттым. Цемент маркасы 400. Цементке Туапал айылдан цемент сатып алдылар частныйдан. Ошол маркасын текшерип алдыларбы? Текшерип алды. Ал деле Бишкектен цементти цемент заводтон сатып келген. Цемент заводтон сатып келгендер цемент алды. Жок, проектти да жетиш керек беле? Жок, алып келгендер. Бишкектен деле биз сатып келип атабыз да. Ошол цементти эле мен айылдан 2 тонна цемент сатып алдым да. Цементти сатып алып машина ичти. Машина сатып алып. Бирден калабыз ага экен. Машина жолдо келаткан, жетишпей аткан, могу жерде балдар турушкан, жумуш токтоп калган. Эмне кылыш керек? Айылдан сатуучу айтты 3 тонна цементим бар марка 400 канттын цементи анын сырты деле ошондо кандай тексерсиңтошолдо мен деле сырты мобуда ичине башка неме салып келип саттап аласыңар вообще иштебей да токтоуэме бир биздин таң калганыбыз мындай да башында силер мога сетка салбай атасыңар десек проект ушундай дедиң туурабы эке ошондой беле уруксатпы уруксатпы бир мүнөт проектиде сетка салыныш керек беле салынбаш керек беле ошо сетка боюнча мындай айталы да сетка проектиде жок болчу башында анан кийин жана суу кечикти деп атпайбы суу дагы тетерден монолитти баштаганбыз баштаганда эле эл чогулуп туруп талап кылды сетка коюлуш керек кышында 6 ай болот тээп кетет депчи анан кийин дагы бир суроо анан ошол эл талап кылгандан кийин биз автор проект ооруп бүт барып комиссионный карап дополнительный кайра сетка матты киргизип анан сетка мат салдык жок анда түшүнүксүз болуп атат да азыр бир мүнөт бир мүнөт байке аны залдан чогулуш болуп ошол жактан айтылган жок жок аяктан дагы айтылды андан кийин тиги ким эле экен депутат Алмазбек Батыров келди ал киши ал салынып атканда келди салмак эмес вообще салмак эмес азыр Алмазбек Батырбек бир мүнөт ошол жерде келип ошол эмен проект байке негизи баардыгы эле курулушта ортосуна арматура сетка салынат ал эми суу жаткан каналдын бетонуна сетка салбай койгон проектини ким жазган аны азыркы күндө чакырганбыз автор проекти Мурат деген байке нарында ОРПнун представители ошол киши чийген ОРП утверждать эткен мына ошо ОРПнун представители Текназор байке талант байке да сиз жооп берип коесузбу негизи баардык эле жерде сетка ушундай арматура коюлат үйгө урсаң бурчтарыначы цемент иштеринде сетка жанагы арматура коюлуш керек да анан ошол проектине сетка коюлбаганы коюлганы туурабы же коюлбаганы туурабы негизгиси эме боюнча бетонду жанагы монолитти кылып атпайсызбы ушул проект боюнча ол калыңдыгы 15 сантиметр болсо бес арматура же болбосо
сетка маты жок туруштук берет деп проектке киргизилген экен. Биз ошол таршынасы калыңдыгы 15 см проектинен өтүп мына келген экен. Аны айыл өкмөттө чогулуш болуп сетка маты салмайча болбойт деп бирдин чогулушунда кайра сетка матты киргизип анан куруп беришти. Негизи салынганы бул качественный бетон. Жок, салынганы туура. Бирок проекти де салынган эмес деп башында көрсөтүлүп атканда. Башында проекти да ошондой болчу. Проектини жазгандар менен кайра туура келет. Эми ал деген көрөндө тиги иши бирок. Ал эмне дегенди билдирет? Ошондо сиз деген биякты изилдеп климатты тияк мыякта карап айлачы. Бияк кандай болсо эмне болот дегеп эле тиякта отуруп алып эле. Алмазбайке дагы бир суроо да. Отуруп алып эле бир компания менен чип болсо да. Жумушчу жасайды сиз. Мунча метр экен деп. Жерде проектировщик эмесмин. Технозор. Ошо иште чимин буга чейинчи өзүм гидротехникмин специалистсин. Анан ушул эмеге объектиге проекттен өтүп эме кылгандык конкурс менен катышып технозор болуп келген. Алмазбайке сизге суроомундай деп талаптарын стандарттарын айтып берсе талантбайке немесин түшүндүк. Алмазбайкеге суроо да. Эгер эл дагы талап кылса мынабул курулуп аткан ишиңер немеге талапка ылайыксыз болсо анда өзгөртө берет турбайсыңарбы элдин талабына ылайык. Жок, болбосо жогорку жактан тиги жылкыдан немелер депутаттар келип талап кылса анда өзгөртөт. Проектине өзгөртө албайбыз. Жок, проектини өзгөртө албайсыңарбы айтат. Мен өзгөртө албайм. Жок, сиздин чоңдоруңуз мисалы мага менин кызматым проектиде кандай көрсөтүлсө ошол проектинин талабына жараша могул жумушту кылышым керек да. А сизге дагы бир суроо да. А башында тиги могул климатты билесиз сиз. Мен отуруңузчу ант билбейсиз. Өзүңүз нарындык болсоң ант билбейсиз. Мага деген көргөзүлгөн эмнеге нарындык нарына кирбейби? Нарындык бул деген фирмада иштейт да чүйдөсүңөр мындай жомокташтырбай конкретный айтсаңыз моюн жерге катышып булар деген утуп алып атат да эмени проект менин атым эмне кереги бар сизге моунун алак өкмөрүн айтсаңыз менин атым шамбет атым фамилиям кожоня магачы мага деген проектиде кандай көрсөтүлсө кандай эме сал десе марка бетондун маркасы көрсөтүлсө ошол бетондун маркасы менен кандай плита кой десек ошондой плита коюп манальт куй десе манальт коюп сетка мат сал десе салып проектиде сетка мат көрсөтүлбөсө сетка мат салбайм түшүндүк салып же кошконго акым жок макул макул байке былтыр сиз азыр надзор боюнча да байке мындай да былтыр сизге канча бүтүш керек деп айткылды эле жарымы жок дегенде жарымы бүтүлүш керек болчу да ишти азыркы учурда 57 миллион сомдун 12 миллиону которулган 12 миллион жумуш жасалды ошондо 20 канча процент 21% ушундай ошол 12 миллионго ушул иш жасалды мына могул ушул анан тияк бияк тияка баралы башындагы каналга суу чыкпаш керек эле мисалы кошой арыктап коет ошол кошой арыкка суу кетпей баардыгы могул жерге келиш керек анын түйүнөн кетип атат мына аякта дагы ал жерде мен жана сиз азыр байке сиз айтып аткан видеонун үч бөлүгү бар бул жактан бар тигил жактан бар башынан бар ортодон бир байкелер азыр үч жерден сураны токтотуп тур дейли да келсиңдер затордон суу чыгып атат деп айтып атпайсыңбы ошону былтыр мага замечание коюшкан элчи эл койгон оорпудан технодордо койгон бул жер ошол затор туура эмес жасалып калыптыр ушуну оңдош керек деп макул мен оңдойм деп былтыр чогулушта да милдетин алгам аны алгандыгым чын анан бирок мен жазында 22 мартта бияка келип 10 майга чейин ошол затор жасашым керек болчу да мен келе албай калгандыгына байланыштуу мен 10 мартта ошону жасай албай калдым сиз былтыр жасадык деп атпайсызбы жок жасадык жасалган иштерди айтып атасыз да жок туура эмес жасалып калыптыр туура эмес жасалган жасалдык деген ишке кирбейт бүткөндөн кийин жасалдык деген ишке бүткөндөн кийин иш кирет да байке чыгарып алып жасаганбыз жөн эле катуу кыйкыра берсе эле эп боло бербейт да мен деле кыйкыра берем байке ошол жак жагынчы